Кылмыш фактыларды жана аларды жөнгө салуудагы ыкчам иш аракеттер ТВ Кайгуул программасында. Саламатсыздарбы? Студияда Жадыра Түлүкиева. Өткөн дем алыш күндөрү ТВ Кайгуул программасы Токмок шаарында өткөн кайгуул милициясынын ишине көз салды. Аталган аймакта кечки саат 5тер чамасында башталган иш түнкү 2лерде гана аяктаган. Бул убакыт ичинде бир катар тартип бузган айдоочуларга протоколдор толтурулуп, унаалары камалды. Албетте, иш тынч өттү дегенден алыспыз. Токмок шаарынын айдоочуларынын арасынан каршылык көрсөткөндөр да чыкты. Байке, сизге биринчи жолу предупреждение берип тургу сизге. Временно тонировка жазып бериптир сизге. Тура, байке. Паспорт есть у вас? А? Так, артка отуруңуз, мен за рулем. Тартип сакчылар турган жерден алгач тынч өтүп кетем деп, анын караңгылатылган терезелерин байкабай калат деп ойлогонбу, гараждарды аралап барып токтотуп койгон. Бирок мынтип аркасынан келип документтерин талап кылганда, буга чейин да караңгылатылган терезелери менен кайгуулчуларга түшүп, айдоочулук күбөлүгүн алдырганы белгилүү болду. Андыктан экинчи ирет тартип бузгандыгы үчүн барчу жери түз эле айыпына токтотуучу жайы болду. Келбейсизби? Эметин тонировкаңыз чечип коесузбу? Тонировкаңызды. Спереди там стань. Ордуна келген соң терезелерин тазалоо керек болду. Бирок чечтиргенге макул болуп, бирок өзү чечкенге колу барбай койду. Андыктан кайгуулчулар анын абалын түшүнүп, өздөрү тазалап беришти. Восстановили мына жаңысы. Айдоочу жанындагы жүргүнчүлөр менен бирге ордунан тартип сакчылары менен сүйлөшүү аракеттерин көрүп жатышты. Бирок кайгуул кызматкери өз ишин аткара берди, протоколун толтуруп, унаасын каматып, өзүн кое берип койду. Старшина милиция. Камера тартып, э? Постоянно, ну, азыр отурсаң, Аты өчкүн? Иә. Аты өчкүн? Өчүрсө камераны. Жолдон, братан, отурсаң. Аты ким? Иә. Атыңыз ким дейт? Беримди Дастан аты. Дастан. Жок, отурабыз, отуруп. Отуруңуз. Отурабыз, братан, отурабыз. Салам алейкум, прапорщик Сордобай. Байке, келиңиз, акырын эме кылып, рейд болуп атат. Бүгүн эметип каласыз, эртең чыгарып аласыз. Хорошо? Ай, аксакал. Эмнеге? Эми отурсаң, мен өзүм эле айдайм машина, жаныма отурам. Сизге болбойт. Эмне болбойт эми? Сиз укчуп алган жокмун дейм. Байке, бери айдаганга. Жок, документим бар, көрөсүң деп Байке, отурмун. кандай? Кое бер эми, ачайын. Документтерим үйдө калыптыр деп шылтоо айткан айдоочу анан анысы жардам бербейт экенине көзү жеттиби, баарын алып чыгып берди. Ал эми эмнеге анысын катып жатат дегенге жөнөкөй эле жооп бар экен. Буга чейин тартип бузуп, айдоочулук күбөлүгүн алдырып, айыбын төлөбөй, убактылуу талондун да убактысы өтүп кетиптир. Мунуңуз просроченный экен. Жок, просроченный болсо, Эмди- просроченный болуп да. Бул 12 декабрдын айында Декабрда экен. бүтүп калыптыр уже. Бүткөн? 2 айдан бери Праваны жоготуп салышкан да. дагы узартып болбойт элесиз. Иә. А узартканда ушу гаишниктерге чалып берейин ашага, брат, могу Чүйдүн гаишниктерине. Жок, отуруп эле Чүйдүн гаишниктерине чалып берейин сизге, амай ошо гаишниктерине служба. Мен правамды жоготкон. Иә. Дастан мен. Дастан. Мындай сөз кылып, акырын бери келип отур. Машинаны Э, брат, азан отур. кое турсаң. Сен ызы кылбасаң, Жок, мен ызы кылбай эле. ушу кичине эмеден эртең колуп коесуң. Арткы номериң каякта? Иә. Арткы номериң. Жок, арткы номер уурдап кетти. Уурдап кетти. Эмне эмең, арткы номериң? Я, Дастан. Подсъемканы үстүнөн. Сен пианоны отуруп алсаң, Иә. Кантсе да айдоочу бала баш ийип берди, ачкычын берип, жүргүнчүнүн ордуна отуруп, айыпына токтотуучу жайына кирип берди. Ана паспорт менен эмен. Командир, эме домкрат барбы? Бюросу. Домкрат эмес, эмне маяк айдап, тет жакка эле коюп кой, мен эшиктин алдына маяктын кетет, бирдемени жооп кетет. Этиңчи. Домкрат бюросу. Каяк домкрат ал? Коюп. Жерден жылбасын. Жерден жылбасын. Кана, сен турбады. Эй, коюп кой берге, амай. Булар жооп бербейт, жооп берет дейм. Жооп бербейсиңерби? Ким берди хозяину? Ким берди? Коюп койгон бияка. Эй, коюп кой дейм бияка. Мына баян коем азыр эшикке. Эй, анда эшикти алып койчу. Барбы, чуркап эле силер натуре. Ичинде баянды кармап атасың, э. Өчүрчү ал камераны. Э, сен. Камерага тийбеңиз. Өчүр дейм, эмне эмне тартып атасың? Тартыш керек. Унаа башкарган тартипти бузуп, колго түшүп, анан тартипсиздигин кайгуулчуларга көрсөтүп отуруп, протокол да толтурулду. Ал э, бир эле төм ал түшүп калат, ал камераң менен кошо эле. Эртең телевиденияден көрүп алган. Көтүн айрым, эртең таап алып булар телевиденияден болсо. Катуу сүйлөп, ишимди бүтүрөм деген бала акыры башка амалын издеп баштады. Ордунан акча берип кетип калам деп ойлоду. А эме кылайлы, азыр эле мисалы үчүн эмне ал могу балдарымды чай пай берейин эмне. Рейдке келишим. Силер эмне? Эмне болсо эми жөө жүрмөк белем анда жамгырдан. Машина бар. Мен жөө жүрмөк белем дейм. Эми такси менен кетип алгыла дейм. Э, кой эми, такси эмес, май нормально азыр. Кеп кете. Кайда жашайсың? Менби? Айыл жашайм да. Кайсы? Сынташты пропуска. Балдардан бүгүн суранып, акырын эме кылыптыр, бүгүн рейд болот үчүн. Э, мына мен азыр чыгам да, мына урган бойдон кетем, эч ким таппайт. Албетте, аракети текке кетти. Протокол толтурулуп, өзү төрт тарапты көздөй кетти. Унаасын болсо азыр чыгармак тургай 2 күнгө камалды. Анткени дем алыш күн болгондуктан, дүйшөмбү күнгө чейин күтмөкчү. Бул унааны болсо кайгуул милициясынын командирлеринин бири өзү кармап келген. Бул дагы эч кандай документи жок айдап жүргөн экен. Аты жөнүңүз ким сиздин? Аты жөнүңүз ким? Эшимканов Бекжан. Эшимканов Бекжан. Эмне үчүн техпаспорт да жок, водительский удостоверение Калып турмун үйдөн. Эмне уурдап келатасыз? Кимден баштайсыз? Алып келе коеюнбу азыр барып? Алып келе кое. Эртең мыйзам чегинде штрафын төлөп туруп чыгарасыз. Документтерди алып келип, копияларын баарын алып келип, копировать этип, анан бул жактан текшерип, угонду барбы, жокпу, кимдин машинасы, ошону установить этип, анан кийин чыгара аласыз. Бекжандын унаасы камалып кала берди. Өзүнүн дагы эч кандай документи жок болгондуктан, өздүгүн тактоо үчүн жакынкы ички иштер башкармалыгына алып кетмей болушту. Бирок ага жеткирбей эле, ордуна өздүгүн тактоочу документин алып келип көрсөтүшүп, бошотулду. Бул бала болсо тартип сакчы токтоткондо эмнеге токтоттуң деп себебин сурап туруп алган. Албетте, анан бул жоругун таштап, документтерин издей баштаган. Көрсө, бала алгач интернет булактарынан көрүп алган шылтоолорду айтып кутулайын деген экен. Анткени жанында айдоочулук күбөлүгү да жок болуп, мөөнөтү бүткөн убактылуу талон менен жүрүптүр. Уважаемый, у вас есть документы? Да, сейчас я просто, это папина машина, поймите. Я не А ваши водительские права где? Сейчас вот паспорт. Просто вот сюда ехал, за здесь. Не, это машина папина, правильно? Да. А водительские права ваши где? Сейчас, минуточку, у меня временный просто. Временно? Все. Вот же, да? Ну, просроченный. У вас временные права, просроченные права. Так, Сахибджан, да, же? Сахибджанов, я сюда. Так, Сахибджанов, можете выйти с машины, пожалуйста? Так, Сахибджан Маке, Маке, не снимайте, зачем? Временные права просроченные. Кто должен этот Да, вот, делать? Смотрите. Дается Ну, на я месяц. понял. 10 номер у вас должен быть закончен. Ага. Просто я был в отъезде, В таком сам не случае мы знаю. вас на штрафстоянку поставим. Повторное нарушение, времени машина стоит. Маке, папе утром на работу. Будьте любезны, пожалуйста, садитесь рядом. Нет, я Так не будет. Денис, Маке. рядом садитесь. Унаасы баланын шылтоолоруна карабастан, айыбына токтотуучу жайына келип камалды. Өзүнө болсо протокол толтурулуп, айып салынып кое берилди. У вас сержант Курский, так, здравствуйте. Так. Эң бар. Водительский права. Бирок ана ушу үйдө бар. Водительский правасы есть. Үйдө бар. Үйдө болуп. Так, мындай байке. Биздики рейдовый мероприятие болуп, бир город Токмокчу. Мына азыр сизди ставить болот. Правасы нет, да? Бул баланын унаасын тийиштүү жайга бат эле жеткирип коюшту. Алгач гана кайгуулчуга белгисиз бир кызматтык күбөлүгүн алып чыгып көрсөткүсү келип, өзүбүздөн эле болобуз демиш болуп жаткан аракеттерине кош көңүл болуп, инспектор ишин аткара берди. Ичкери киргизген соң унаасын тапшырып, өзүнө протокол толтуруп койду. Бул унаанын айдоочусу болсо документи жок рулду башкарган аз келгенсип, каршы жолго да чыгып, кайгуулчулардын маңдайынан чыгыптыр. Албетте, анан колго түшүп, баш ийип, бул жака кирип келиптир. Бул жигит встречка менен кирип и при проверке его без водительского удостоверения управлял транспортным средством, тем самым нарушил статья 235. Көрүңүз го. 244 и 235. Заехал, тем самым нарушил КДР. Водоно мыйзамды бузду. Каршы жолго да чыккан, анан Каршы. Айдоочулук күбөлүгү да жок. Айдоочулук күбөлүгү да жок. Одоно тартипти бузгандыгы үчүн эми чоң көлөмдөгү айып төлөмөкчү. Ага чейин болсо унаасы бул жайда камалып турмакчы. Айдоочу да баарына макул болуп, тынч эле процедуралардан өтүп, баардык кагаздарга кол коюп берди. Управление патрульной милиции, младший сержант милиции Шидак. Салам алейкум. Так, у вас рейдовое мероприятие в городе Токмок. Проверим ваши документы. Өзү макулдугун берип, текшертип, айдоочулук күбөлүгү жок экен. Бирок айдоочу алдамчылык кылуу аракетинде чочун кишинин айдоочулук күбөлүгүн бериптир. Албетте, анын бул аракетин аныктаган инспектор анан унаасын түз эле тийиштүү жайга айдатты. Унаасы ичкери кирип камалган соң, өзүнө протокол толтурула баштады. Бирок бул жактан да айдоочу ордунан кыргызча бүтүрөлү деп көрдү. Кыргызча дегени кандай, биз да түшүнгөн жокпуз. Тартип сакчы да ал өтүнүчүн четке кагып, өз ишин кыла берди. Дос, кыргызча эле кылайык. Кыргызча? Кыргызча, байке, бул болот да, байке. Бул унаада кайгуулчулар тарабынан рейд учурунда колго түшкөн. Айдоочулук күбөлүгү жок рулду башкаргандыгы үчүн унаасын айыпына токтотуучу жайында камалмай болду. Бирок бала эмнегедир унаасын киргизсе да, азыр эле кайра чыгам деп жатты. Көргүзбөйсүң. Иә. Көргүзбөйсүң. Мен запаска, домкраттарды. Байке, кетем азыр. Азыр эле чыгам деген айдоочунун унаасына протокол толтурулду. Ага бала колун да коюп берди. Унаасын болсо ошол бойдон чыгара албай кете берди. Бул жол тандабасты документтерин текшерүүгө токтоткон учурда баары тынч эле болчу. Айдоочусу жүргүнчүлөрү менен чогуу документтерин издеп башташкан. Бирок көпкө күттүрбөй, анан чогуу бир тойдо болгон жан жөкөрлөрү келе башташты. Алардын бири өзүн өтө чоң киши сезип алганбы, айтор, чыга калып эле тартип сакчыга, анан биздин чыгармачыл топко асылып баштады. Өчүрсөң камераны. Эмнеге? Камераны өчүрсөң. Өчүрө албайм, кечир. Өчүрөсүң? Өчүрө албайм, өчүрө албайм. Өчүрсөң камераны. Жок, өчүрө албайм. Өчүрсөң, Өчүрө албайм. тууган, өчүрсөң камераңды. НТСтен камерам эме, өчүрсөң дедим. Өчүрө албайм дейм. Өчүрсөң деп атам камераңды. Байке, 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 андай бакырбаңыз, болбойт. Кандай бакырбасың? Сиз бакырбаңыз. Сиз ким болосуз, байке? Менби? Кандайда? Айтыңызчы, өзүңүз. Сен өчүрсөң, мен представить этем азыр. Өчүрсөң ким? Жок, эмнеге өчүрөт? Өчүрө албайт, байке. Аны дагы жумуштан. Өкмөр элесиңерби? Өкмөр элесиңер. Жок. Ким бар? Мындай жигит. Сен атың ким? Руслан атым. Эки орсу. Эки орсу. Жок, баарын фиксировать этишим керек да. Бакырып сүйлөп атасыз, байке. Сиз кимсиз, айтсаңыз, байке. Эй, өчүрсөң. Эй, мындай реальный камера көтөрүп алып, мындай жүрсөң, бил. Область. Вы кто сначала, байке? Ты представься, ты кто вообще? Младший сержант полиции Шардаков. Представься. Представься, ким? Аз көрсөтөм. Представься, ким? Мукал экен. Срочно келиңиз, мына кольцо, срочно келсеңиз болот. Көрдүңүзбү? Мына кольцочу, кольцо. Самолет центрде кольцо. Ач, ач, ач. Бир тууган. Бол, срочно келсеңиз. Ачсаң, ачсаң, ачсаң. Вот. Все, у нас конфиденциально. Я не за рулем, ким, Рус? Ачсаң. Вы кто, байке? Я Сиз кимсиз? Мен бияктын бир тууганым. Сиз ким болосуз, Мен айтсаңыз? бияктын бир тууганым. Бир тууган, каяктын бир тууганы? Уважаемый, представься. Представься, келсең, бир тууган. Представляете, байке. Уважаемый, Мен сизге представься. представлять эту травму. Уважаемый, представься, кто Я ты представил, такой? я сказал. Я знаю, что ты сотрудник. Представься, кто ты Я же такой. представился, я вам удостоверение показал. Да, я вот именно вот. Показал бы, голову давайте. Вы чего? Бир тууган, Я Рус, не буду Руслан, даже показывать. Руслан, Даже не представься. буду вам показывать. Рус! Рус! Каз, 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 каз. Бул унаанын айдоочусунун жан жөкөрлөрү мынтип ылый чуу салгыча, айдоочу айым башка бирөөнүн документтерин алып көрсөтмөй болуптур. Албетте, аракети бат эле ачыкталды. Фиксировать этип эле го эми. Ошол калып калыптыр да, Мээрим. Как там? Нека? Момент проверки у вас документов отсутствовал, эжеке. Жок, бул эме үйдө калып. Техпаспорт. Момент, это нарушение права, эжеке. Техпаспорт от машины можно, эжеке, пожалуйста? Президент жапыш. Техпаспорт. Ошо машинанын документтерин алып. Рус. Байке, колуңузду алып турасыз машинаны, пожалуйста. Азыр алып келип берет. Сиз мешать берип атасыз, байке, мага. Азыр алып Байке, келип берет. сураныч, качып туруңузчу, байке, пожалуйста. Сиз суранып атам, байке. Эме. Настроение болуп турасыз, байке. Пожалуйста. Настроение болуп туруңузчу, суранычы. Давайте не будем, а? Ребята, Техпаспорт машинаны алсам болобу, эжеке? Көрсөтүп берчи. Унутуп калыпсызбы? Я. Жана эме. Нека, закрой, стекло закрой. Ой, Азиз! Просто могу жакын болсо барып эле алып келе коймокмун, просто айыл. Эй, өчүрчү. Өчүрбөйм. Өчүрсөң. Эй, дос. Бергезем. Ол эмне болду? Жок. Дос, эй. Бүт эки экипаж чакырыңыз. Эй. Чыкар. Сиз токтоңуз, байке. Сиз ким Не? болосуз, байке, сиз? Вы кто, байке? Эмне дейсиз? Өчүрсөң. Тияк менен, тияк Андай менен тура эмес, келбеди. байке, сиз кыласыз, байке. Абсолютно дебеңиз, байке. Фиксируйся. Зафиксировал. Эжеке, көрдүңүзбү, сиздин ким болосуз, байке? Кайта кайтып келишти да. Эми сиздин карасаңыз, сиз техпаспорт правасы. Бир мүнөткө можете? Өзүм сүйлөшүп калдым. Кечирим сурап атам сени. Назначение машины сами көрөт, байке. Все, байке. Понедельник күнү ГАИ келсең, жатырсыз. Анда эмне, айылга барып келе. Мен боюнча карап жүрөм, туурабы? Жок. Жок, эми Бул бала негизи оператор бала. Туура, буга тийишкен жокпуз. Тийишсе, ушул бала тийишти, мага тийишкен жок. Бул Эми бала тийишти. сураныч. Эми кечирим сурап атпайсызбы эми? Кечирим сурап атпайсызбы? Эми ушу Аяштыкы бул машина менен келдик, буну көрдүңүзбү? Бул биздики. Кыял, бул сеники да. Кыял, көркүч. Ал Мына. Паспортуңуз бар жалгызда? Кыял, мына. Массаж личный. Я Берди, берди. Кыялдыкын берчи. Кыял. Машинада болчу да, мен кичинекей машина айдайм да. Анан менен жолдошум менен келип. Азыр бияктан келаткам. Мгм. Мен турам, мынакей келинчегим жакшы. Жок, байке, мен сизди туура түшүндүм, туура. Аварийкаңы өчүр дедің, өчүрдүк, бүтүп чыгыла дедің. Азиз, машинага кирчи. Ошону бир эметип койгочу. Ал эми кичине мынакей анын келинчеги бул. Эми сураныч деп атпайсызбы? Азыр жүрүп келсең, азыр. Кетип калалычы. Я гражданин Кыргызстана. Все? Бересиз? Ак жол, байке. Руслан, все, бир минут, Руслан. Байке, биринчиден, биринчиден, байке. Я не за рулем, я пассажир. Пассажир, байке. Сураныч. Азыр бир минут. Азиз, жүрчү. Өзүң. Постоянно. Эми кечирим сурап, Нурсултан менен барып келе калчы анда, документтерди алып келе калчы. Право машина эч жака барбайт азыр. Жок, машина барбайт, бөлөк машина. Машина менен сиз керексиз мага. Иши кылып, болжол менен жарым сааттай БМВ үлгүсүндөгү жол тандабастын айдоочусунун жоро жолдоштору инспектордун беш жагынан чыгып, бири асылса, экинчиси кечирим сурап, үчүнчүсү биздин камераны өчүрүп салуу аракетинде аркабыздан чуркап жүрө беришти. Аске, кое турчу, досум, мени укчу. Алло, Камаке. Мен машина эмне тартып атасыз? Мен машина эмне тартып атасыз? Ал эми биздин камеранын аркасынан өчүрө албай чуркап жүргөн болсо, өзүнүн айтуусуна караганда, ТВ Кайгуул программасынын көрөрманы экен. Анан биздин программада ызы чуу салгандарды карап үйрөнүп алганбы, айтор тартипсиздигин көрсөтүп жатты. Я твои ролики хорошо смотрю. Сазя, далее. По интересу эмес болсочу. Разговор жок. Болгону документы дома. Жок, ошо силер могуга анан ушунча кылып атасыздар, анан НС болсо билбейм кандай кыласыздар. Сен Жок, серьезно, бул жакта на самом деле документ эле болуп атат да, туурабы? Кандай болбосун, айдоочу айымдын сылык сүйлөп, кечирим сурап кеткиси келген жолдошу да жана аларга жардам беребиз деп келген биздин күйөрман башы болгон достору да жана белгисиз бир 5-6 жаш балдар да эч нерсе кыла алышкан жок. Унаасын инспектордун коштоосунда айып унаа токтотуучу жайына жөнөп, каматып, тим болушту. Күтүп атпайбы биякта. Паспорт можно, пожалуйста? Все нормально. Тартып койчу, жакшынакай. Не-не-не, нет. Все нормально. Так, экен да. Бул айдоочунун унаасын токтотуп, документтерин текшерүү учурунда спирт ичимдигин ичип алганбы деген шек жараткан. Албетте, баарын түшүнгөн айдоочу анан жүргүнчүлөрүн таштап, жөө качып кетүү аракетин көрүп, кайра кармалган. Аса, отур. Аса, отур, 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 байке. Жатат, кана, назад садись. Ал гана эмес, азыр эле унаасынан чыгып, жөө качам деп кармалган бала анан бат эле айдоочусу эмесмин деп кирди. Байке, машинанын ключун бересизби, бербейсизби? Менде ключ жок, я не за рулем. Не за рулем? Нет, я не за рулем. Уят да, байке, мындай кылгансыз. Я не за рулем был же. Мынтип айдоочу унаасын бекитип, өзүн жергиликтүү наркологияга ичип ичпегендигин текшерүү үчүн алып кетишти. Бул жака келген соң да айдоочу ар кимге чалып, өзүнүн жардамчыларын чакырып жатты. Горбольница, Токмакская. Нет, не перед этим входом, а до этого направо вход. Кире беребиз. Кириңиз. Киребиз. Дос, видеокамера өчүрүп. Проблем нет. А я отказываюсь от видеокамеры. А, зачем? Характериң башка жактан болчу. Сен кимсиң мына биякта эшик жаап алган? Устат, устат, отуруңуздар. Хорошо. Эшик жаба кой, кички болду. Жамал жанагы стол берип койсоң. Я здесь внутри сижу. 1979-жылы туулган Эркин Байтиков аттуу жигит наркологиядан текшерүүдөн өтпөш үчүн болгон аракетин жумшап жатты. Көпкө күттүрбөй, анан Эркин күткөн жардамчылар да кирип келишти. Өзүн Аман деп тааныштырган кишиси улам инспекторго барып, кайра биздин чыгармачыл топтун операторун сөзгө тартып эле чечим иш болуп жүрө берди. Мунун баары тең алаксытуу операциясы экени кийин гана белгилүү болду. Көрсө, Эркин аттуу айдоочусу ачкычын башка кишилер аркылуу берип жибериптир. Албетте, ордунда дагы бир кабарчыбыз менен бир инспектор унаасынын жанында калгандыктан, айдап бараткан жеринен аркасынан ээрчип барып кармоого мажбур болду. Албетте, бул жактагы окуяга өзүн улуттук коопсуздук кызматынын кызматкеримин деп тааныштырган жигит жана жанында жүргөн үч төрт адам биригип алып кылышкан жана биздин жаныбызда камера болбогондуктан, диктофонго гана болгон окуяны жазууга мүмкүн болду. Каяка качып кетейин дедиңиз, байке? Я. Каяка качып кетейин дедиңиз? Эч жака качкан жокмун мен. Каяка качып жүрдүңүз, байке? Эмнеге качып кеттиңиз? Зачем, эмнеге качып жүрдүңүз, ошону айтсаңыз, байке. Эч жака качкан жокмун, эркекчи. Вот он я. Я здесь. Каяка саат эле ключ? Чыгарып салып. Алло. Брат, я возле дома остановили, все, я вот дальше еду. А? Бере мага. Не знаю. Как раз, окей? На стоянку, байке. Я На стоянку. На стоянку дейт. А? Да. На стоянку куда? На штраф стоянку, байке. Штраф стоянка дейт. Жок, это не, первоначально водитель ким? Первоначальный водитель качты уже. Так, анан? Экинчи водитель болуп атат. Так. Сейчас будем оформлять бул байкени. Так. Пошел, байке. Диктофонго фиксирую баарын. Камера өтпөй калды. Жок, я не могу, я делаю свою работу. Нет, ну ты делай свою работу. Да, все Ну, делаю, отойди, все. отойди. Не могу отойти. Мы поговорим сами. Говорите, говорите. Это хочешь? Байке, урсаңыз, бул просто биз өтө мындай болуп атат да, байке, түшүнсөңүз. Эме, айкым, баспасаңыз, сиз там отурсаңыз. Так, бери келсең. Эме, Ты сейчас. подожди, это вот. Не, мага тийбеңиз, мага тийбеңиз. Сен кимсиң? Отойди. Жок, сүйлөшө берсин, сүйлөшө берсин. Жанында болуп турам. Байке, качты, сиз качтыңыз, сиз наракка барып турсаңыз, байке, сиз эч ким эмессиз. Экипаж чакыра бериңиз бияка. Подожди, Сиз я тебе сиз качты турсаңыз, байке, сиз мешать бербеңиз. говорю. Подожди. Азия, тур, секунду, секунду. Подожди. Шеф, шеф, подожди. Экөө эркекче сүйлөшүп алышсын. Да, нет, ничего. Билем, билем. Эркин менин кайнагам билип турган. Ар бирөөбүздүн өзүнчө жумушубуз бар. Мындай жакшынакай тойдон чыгып, мына Эркин байкенин үйүнө Ошо мен жумушумду кылып атам да. Сен өзүңдүн жумушуңду кылып атасың. Мен мен Аны сыйлайбыз. Негири бар да. Проблема жок. Түшүнүктүү эле болду. Бирок Что полиция остался? Дай сигарету мне. Вот, ну, сотрудник НТС. Возьми, дай. Я у него взял. Аманга чалсам өчүк экен. Барбы телефон башка? эмеде. Жошобуз. Ооба. Бул мен кое бере албайм, байке. Он со мной будет, байке. Ооба. Я мен кое бере албайм, байке. Я отвечаю. Эме, мен сизге айттым. Сиз Бир отвечаете? минут эле, бир минут. Выйди, елки. Байке, сиз кимсиз өзү, байке? Ал, байке. Я выйди, я сам Зачем сяду. анчалык эми? Выйди назад. Давай, я сяду. Эй, влезь отсюда, эй. Влезь. Кетип калды, кетип калды, качып атат. Качып атат. Тийбей эле коюңузчу мага. Качып атат тиги. Руки, руки, руки. Руки дейм. Руки. Фамилия, имя, отчество, должность, ДПС, где, что, как, на А кого. можете для начала вы представиться? Вы вот полчаса уже здесь Нет, находитесь. Нет, давайте, вы полчаса здесь находитесь, представляетесь каким-то Это обязанность сотрудником. сотрудника милиции. Не, Вы кто такой? Я журналист, и как журналист сейчас задаю вам вопрос, да? Вы полчаса уже здесь находитесь, препятствуете сотрудникам милиции сделать свою работу. Представляетесь сотрудником, не знаю откуда. Можете удостоверение, может, хотя бы показать. Все, я вас записал. Орто жолдо өзүн УКМКнын кызматкери деген жигит бул жолкусун унааны уурдап кеткен экинчи айдоочуну да ордунан качырып, акыры өзү да качып тим болду. Ал эми кыялы ишке ашпай калган Эркин өзү кайра келип, унаасын айыпына токтотуучу жайына айдатып барып, наркологияга кайра барып келет. Эркин, эмне ичтиң сен? Мен эчтеке ичкен жокмун. Анда үйлөп коесузбу? Ачы коркуп атасыз. Ичпесеңиз. Нет, я отказываюсь. Эркин жана аны менен тойдо чогуу болгон Аман аттуу жардамчысы жана өзүн УКМК кызматкери атаган белгисиз калган жигиттер бул түнү кандай аракеттерин көрүшпөсүн, кыялдары ишке ашкан жок. Унаа акыры камалып, өзүнө протокол толтурулуп, баары тең төрт тарапты көздөй кое берилишкен. Айта кетсем, ушул сыяктуу окуяларга күбө болсоңуз, экрандагы телефонго чалып же WhatsApp аркылуу байланышка чыксаңыз болот. Ал эми биз сиздер менен кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.